Бул жердеги бак дарактарды эмненин уруксаты менен кыйып салдыңыздар? Каерде? Мына ал жер. Айыл өкмөт, аким баш болду. Аким. Ушу киши каалагандай кабыл алат. Бир Мен адам. аким. Протокол түздүм, рекультивация кылат деди. Кечээ келди, протоколом түзбөптүр, рекультивациям болгон жок. Колуңардан эмне келесиңер деп Хорошо, кетип эколог барбы? Мына көпүрө союз убагында аварийный болгон. Ал сөзсүз бирөө кырсык болуш керек. Кудай сактасын, мына жолдон перегруз менен чыкканга мүмкүн эмес. Президенттин эмеси боюнча прокуратура келди, экология келди, келип туруп ушул акыбалды көрсөтсөк дагы, мыйзамдуу деп таап кетти да. Эмнесин көрсөттү? Мындай кылып туруп мазардай кылып салды дедик да. Мазардай кылып салды, мына ушу сайдагы талдар жок. Көрсөттүк талдарды, казып салган талдарды. Биздин ушу 3 жылдан бери айыл ушу жакынкы жайытка муктаж болуп көрктөндүрүүгө. Ушул жерди көрктөндүрүп, жакынкы жайыт кылып мал багайлы деп 3 жылдан бери кайрылып келе атабыз. 51 гектар жер алган экен ошо Жаңарыкка Шамшаба деген киши. Өзү иштетпейт, бирөөлөргө берет да. Эми ошо трактор киргизип коюп атат да ошо. Пулун алат, болду да. Пулун алат. Бирөөлөр иштетет. Анан бул жерде чагылга дагы мүмкүн эмес. Мына көпүрө союз убагында авариялык жараксыз болгон. Кара Суу районун жапты. Булар ачып, Кара Суу районун эткен арчасынан кууруп атышты наракта. Өкмөттүн канча акчасы кетти. Мына жерден чыгат азыр перегруз менен. Маневр кылганга мүмкүн эмес. Мына мектепке адам кире албай калды. Канча адам өтөт Ош Бишкек жолу. Бул жерде чагыл алууга мүмкүн эмес. Дробилка мына жакта полный комплекс, чоң дробилка бар. Биз муктаж эмеспиз чагылгачы. Мына жакта дагы дробилка бар. Баягы мешалкалары менен. Азыр мына эмне куруп атат мына? Белгисиз курулуш куруп атат. Бул жерде бак дарактар бар эле отургузулган. Мынандай атайын. Баардыгын талкалады. Мына жер берактагы мынандай жабылган жерлер. Куруп туруп талкалап мына куруп салды. Эртең Токой Эмне куруп атат бул жерге? Бул бассейн, гостиницасы менен. Мына Токойду ижарага алган адам ушул жерди да көптөндүрүп алган да. Көптөндүрүп эле Токой талкалап бүттү. Эколог текшерип кетишкен. Именно ушул жер тууралуу. Республикадан, Оштон, Өзгөндөн. Ким текшерип? Республикалык экология менен Оштон и Өзгөн эмеси келди. Эмне деп кетти? 1 декабрда. Маалымат берип. Алар келишти дагы, Данияр мырза. Биз эч нерсе кыла албайбыз. Өздөрү экологияда иштейт экен, түштүк аймагы боюнча. Мына биздин экология министрибизге кайрылгыла деп кетишти. Биз эч нерсе кыла албайбыз, жакшы болуптур деп коюп кетишти. А ошол өзүнүн кызматтык милдетинин негизинде арызды карап, өзүнө тур келбесе башка кызматка которуп берсе болот да мыйзам боюнча. Бизди шылдыңдагансып, өзүңөр экология министрине кайрылгыла деп коюп кетип калды. Эки адам келди. Сен билесиңби? Эколог, айыл өкмөт келишип. Себеби булар келгиче эле сүйлөшүп алган да, буларды кантип алдайбыз. Максат элдин кызыкчылыгын чечиш эмес да, бизди тажатыш керек, алдаш керек. Ушул. Айыл өкмөттү менчиктештирип алышкан кылсеңирликтер. Замы да кылсеңирден, айыл өкмөт да кылсеңирден, жер адис да кылсеңирден. Салам алейкум. Кандай? Жакшы. Сиз Эргешова? Ушул Эргешова? Жок, бул Муктар. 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 Бул сиз куруп атасыз бул жерге? Эмне куруп атасыз? Бассейн. Бассейн? Туристический бассейн деп. Туристтик бассейн деп. Ооба. Жерди алдыңыз беле, документ? Документ баардыгы алынган, анан эми баягы бүт немелер бар. Уруксат. Жер эмне аренда алынды беле? Аренда. Өндүрүп алган. Сөз жок азыр. Кана айыл өкмөт? Эмнеге бергенсиңер жерди? Кана? Кана токтомун алган. Жер алган эмес, бул лесхоздон алган. Лесхоздун жери бул. Лесхоздун жери. Туризм багытында Өкмөт алган. берди, эч ким эмес. Туризм багытында алынды беле? Ооба. Иә. 49 жылга. Көптөндүрүп алышкан. Мурда дагы прокуратура бузган мыйзам иш аракеттерин аныктап бул Токойдучу. Мэр көктөндүрүүгө караган Токойдун жери эле. Туристтик база жана эс алуу борбору дейт. Ооба. Лесхоздун жерине онда капстроительство болбойт да. Лесхоздун жерине бербейт да. Капстроительство болбойт, легкий конструкция болот. Аяка кафе ачып алган Токойдун ичине. Токойду отункана кыркып бүттү. Кафенин мусорун ана жерге таштаган. Бул только жашылдандыруу, көрктөндүрүү багытында гана иштете аласыздар. Буга ким уруксат берди курулушун курганга? Капитальный строительство жүргүзгөн. Эми неме кылган, тиги өкмөттүн чечими менен. Кайсы өкмөт? Жок, сиз лесхоздон алынып атпайсызбы? Территория лесхоз кылып атпайсызбы? Кайсын? Жерди кимдики? Лесхозго карайбы? Ооба. Лесхоздун. Ким уруксат берди ошону курганга? Көп көп. Мынакей, келсеңиз, келе. Мынакей. Мына. Бул Токой фондунун постановлениясы. Эмне, кайсы багытта берсе болот деп турсуз? Мына жерде. Китеби канакей, жашыл китеби. Жердин Мына. правоустанавливающий документ канакей. 21-жылы өтөдү. Кошулуштан алып кайра. Мындай ат түгөн бүтпөйт экен. Ошо директор. Жок, ошип. Архитектура. Атсаң эмесин, архитектура немеси, уруксат кантип архитектура берип уруксат берип коет? Бул аксакал Жалпакташтан дагы мыйзамсыз жер алган карьерден, аны дагы сот аркылуу, прокуратура аркылуу алып койду. Муну дагы прокуратура бузган, дагы мыйзамсыз токой чарба менен сүйлөшүп алып алды. Муну токой кимге карайт? Муну токой кимге карайт? Лесхозго карайт. Ичин кирсеңиз, кууратып эч нерсе калбады. Ушул жерди бир чүкөдөй аксакал муштумдай чебереси менен жапжашыл кылып бараган. Ошондой адамдарга бербей, мына байларга берди, байлар талкалап бүттү. Эми кечиресиңер, мындай кумарканада бер. Кечке маал өтө албайсың. Ушундай ыплас жайга айланып калды. А бул жердеги бак дарактарды эмненин уруксаты менен кыйып салдыңыздар? Каерде? Мына жерде. Бул жерде бак дарак жок болчу. Бул жерде мына неменин жанагы шалы паярдын эме жери болчу мына жерде. Койсоңуз, Мына өздөрү деле. 10дон ашык бак дарак бул. Анау сиз фундамент куйган жердин берагында алчалар бар эле катарынан. Жок. Мынандай акациялар бар эле, тыт, бака теректер бар эле. Капитал курулушу лесхоздун жерин берип аткан. Капитал курулушу. Ана жаңы эле кыркылган ука, аналар. Муну жөн эле кылып жазып берип койгон. Жаңы кыркылган. Жазып берип койгон да бул. Мыйзам буга вообще жол бербейт курулуш жүргүзгөнгө. Өзүнүн багыттары бар да, лесхоздун жери эмне деп. Тем более лесхоздун жерин көрктөндүрүүгө, жашылдандыруу, көрктөндүрүүгө гана уруксат берилет. Конструкция болот. Алда токойдун ичине жеңил конструкция менен тапчан коюп алып чай кылсаңыз болот. Эмне экен бул? Бери канча? Азыр бассейн курганда септик кылат дагы, мына алгага, мына арыктан суу кетет. Бул дагы ана бумагадагы септиктен айдайт. Септиктен реклама кылып уруп атат. Алгага суу ичет дагы. Дальше нарагы компроватка кетет. Суусуз берген анчы. Мүмкүн эмес да. Мүмкүн эмес. Болгон кезде дагы да. Уруксат эмес. Септиктин баардыгы. Мына сууну эл кыйналды. Акчаңызды кетирбей ушундайында токтотуңуз. Сизди алдап койгон, акча берип мүмкүн жазаткандырсыз. Госрегистрге, токой чарбасына акчаңызды алып жазап берип койгондур. Кийин убара болуп, мындайга уруксат берилбейт. Сиз алда көтөрүп жүргөн токтомду да жакшылап окусаңыз, эмне деп жазылып турат? Окуп баардыгы эле окуп кылган токтом. Туура эмес эме. Мындай жерге тиги токой чарбасы бере албайт уруксат. Капиталдык курулушка мүмкүн эмес да бизге. Сиз токой чарбага мисалы тапчан коюп, сөрү коюп алып, кичине чайкана кылып отурсаңыз болот ага. Мына токойдун ичине көлөкөгө жайында уюштуруп, ошондой иш кылсаңыз болот, туристтерди, элди тиги тамак аш менен камсыз кылганга. Буга уруксат берилбейт. Токойго дагы курулуш куруп алган, кафе болот. Я ичине болбойт ал капитальный. Ичине дагы курулуш куруп алган. Токой талкалап бүттү. Сиз мунун максаты Басым жүрүн көрсөтөйүн, басым. Жок, кайсы эле мен курдум? Ашкана эмне? Туалет эмне? Кайсы туалет? Туалетиңиз туратпы? Ашканачы. Чоң кылып пескоблоктон фундамент куюп куруп койдуңуз. Жүрүн көрөлү. Курулушпу, эмне экен, эл чечсин. Жүрүң. Биз жолдош көрүнөт ушуну жакынкы жайытка өткөрүп берүүгө суранабыз. Биз ушул жок дегенде бирден саан уйгулуп ар бири. Жок, азыр бу жакка мынабу шагал боюнча жанагы рекультивация жүргүзүш керек өзү алган ичинечи. Кайрадан калыбынан кетип коюш керек да. Андай кылып туруп алып эле кете берген. 21-жылы мына өзгөн экологу Акбар келип протокол түздүм, рекультивация кылат деди. Кечээ келди, протоколум түзбөптүр, рекультивациям болгон жок. Колуңардан эмне келесиңер деп. Хорошо, эколог барбы? Мына сизде. Мына сизде. Адвокат биздин санарип эколог, айыл өкмөт, аким баш болду. Аким. Ушу киши каалагандай капсылап атат, бир Мен адам. аким. Жок, мен кечээ сизге айтканым себеби мына Кечээ качан мага айттыңыз? Жок, туруп турсаңыз, мен далилдеп айтып берейин. Компромат маселесин акыркы чогулуш болду го, Улукбек Ормон, ошондо барсам, сиз жок экенсиз. Замыңызга кирсем, мен бош эмесмин дейт. Анан ушул жолдош губернаторго жазган арызды почта аркылуу сизге жөнөтүп коюп келдим. Кечээ замыңыздан мага жооп келипти: биз эч нерсе кыла албайбыз деп. Ошодон сизге жаным ачып айтканым ошол. Басып келбедиңиз, көйгөйүбүздү укпадыңыз, мүмкүн, сизге жеткирбегендир. Бизде ушундай карапайым эл ушундай ой калып атат. Жолдош аким, биз капа болбоңуз, мен сизге кирип айтканга аракет кылып бардым. Эртең келиңиз. А зам акимиңиз ошентип жооп жазып койду, баштакыдай болуп, жакшы болду. Эртең келиңиз. Менде жообу турат. Жообун алып алып келсеңиз. Булардыкы баардыгы мыйзамдуу, силер адашып калыпсыңар деп жазды. Мына ушуну көрсөтүп туруп, прокуратура менен экологияга акпар керек, көрсөтүп туруп, протокол түзүп бер десек, ушуга түзбөй койду. Мына мыйзам бузулганын көрсөттүк. Бузулганбы десек, бузулган деди. Бузулган болсо, түз протокол десек, түзө албай койду. Мына ушу сайгачы 51 гектар жерге түзө албай койду. 51 гектар жерди ушу жөө адам баса албайт, мол эмесчи. 51 гектар бир кишиге оформить. Бир кишиге оформить. Ким деген киши болот? Жаңаарка Шамши деген. Бияктар билет да, өкмөттөр билет. Шерик болуп иштетти. Өкмөттөр билет. Өкмөттөн арендага алгандагы лицензия алган. Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнөн алганда лицензия алган. А сиздер менен эмени, келишимди түзгөндө канакей келишим? Жок, ошону карап эле, ушул жерде эле, мына ушу элге көрктөндүрүүгө бериңиздер. Биз ошол лицензияга төккөн акчасын биз айыл төгөйлү. Канча төктү? Өкмөткө канча Биз ушул жерди жер калыбына келтирели. Түздөп, Лицензияны ошол жерди калыбына келтирип көрктөндүрөйлү. Өкмөткө канча акча төксө, биз айыл төгөйлү. Эле силердин аймагыңарда түшүнүп айтып атасыз. Өзүбүз түздөйбүз. Өзүбүз жерди калыбына келтиребиз. Только ушул лесхоз айыл тургундарына көрктөндүрүүгө бериңиздер. Болду, беребиз. Биз өзүбүз түзөп, өзүбүз калыбына келтиребиз. Ошол лицензиясына төгүп аткан акчасын биз айыл өкмөткө, мамлекетке төгөбүз. Ол түшүнүктүү. Мындай кылайлы, мынакей. Бул жерде мына райондун акими турат, мына. Келди азыр. Сизге тапшырма. Бардык жетекчилерди алып келип, тийиштүү жетекчилерди алып келип, кырылладан 50 гектар жерди мына жерде рекультивация жасаткыла. Анан кийин буларга сураганга жайыт кылып бергиле ушул жерди. Көрктөндүрүүгө, жайытка бериңиздер. Биз жерди калыбына келтирели. Жарайбы? Жолдош губернатор, сизден сураныч, биз арызыбызда көрсөткөнбүз. Айылдык кеңеште карап, бул жердин багытын өзгөртүп, бизге жайытка чечим чыгарып берсин депчи. Ошону да тайындап коеюнчу, аким, сизден сураныч. Бекер эмес, мамлекетке кадимкидей акчасын төгөбүз. Чегинде кылалы. Көрктөндүрүү кылсын эми, анда кылат эми. Мыйзам чегинде карап көрөлү. Ыңгайлуу жагын, шартын карап көрөлү кандай. Биз арызда ошентип жазганбыз да, айылдык кеңеште көрктөндүрүүгө карап бергиле. Проект эмне жазылган, рекультивация качан кылыш керек, баарын тактап берели. Бул жерде азыр мындай болгондо, жерди, лицензияны булар мамгеологиядан алат, бирок жер айыл өкмөттүкү да. Ооба. Жомокту айтпагыла. Булар элди алдап атпайбы? Жерди билбесеңер, анан райадминистрация берип атпайбы токтом? Администрация берет мында азыр шагал. Жок, токтом менен берип атпайбы, райадминистрацияныкы токтом менен чыккан экен. Ошо буларда болуш керек да токтом. Качан чыккан? Качан чыккан, эмне? Анан бул жерди чагыла алууга мүмкүн эмес. Мына көпүрө союз убагында аварийный болгон. Ал сөзсүз бирөө кырсык болуш керек. Кудай сактасын, мына жолдон перегруз менен чыкканга мүмкүн эмес. Чагыл алганга мүмкүн эмес бул жердечи. Мүмкүн. Мал жайгандан гана, көрктөндүрүүдөн гана мүмкүн болсо эмес. Элге бериңиздер, эл ошо акчасын төксүн. Карайт эми, карайт мына. Жолун карайлы. Анан эми мына курулуп аткан стройканы дагы мыйзамдуулугун карагыла. Карап туруп жооп бергиле анда. Макулбу? Болду мына. Анан эми акыркы суроо мына. Болду, болду. Мына ушу Жөнүн айыл эң акчаңызды кетирбесин. Өзгөн районунда эң жакыр айылга кирет да. Мунун жакыр айылга кирип кетүү мазмуну мынандай. Мага кириңиз эртең, документтин баарын алып алып келиштирели. Бул лесхоз айылында айланасында чек берилсе, бир да лесхоз айыл тургунуна берилбейт. Жалаң пулдуларга берилет. Чек берилбейт өзү. Жок, өзү берилип атпайбы? 3,5 Берилген, буга чейин берилген. Кайрылганбыз да биз. Эми аренда алып атышпыз. Жок, Жок, чекте. Жер участка. Үйгө 8 соттуктан жер. Анан кийин булар муктаждыктан сатып алат, айыл кембагал. Анан аркылар Андай болбойт. пулдулар дагы байып кете берет. Чекти алат, айыл өкмөткө пул берип. Дагы бизге сатат. Дагы байып кете берет да. Бир да тургунга 3,5 гектар жер берилди. Лесхоз айылынын айланасынан. Бир да лесхоз айыл тургунуна берилбеди. Азыр салып аткандар сатып алып салып атабыз. Дагы жакырчылыкка кирип кетип атабыз. Мындай бир карап берсеңиздер. Болду, карай. Мына акимди айттык го, естип келдик мына. Азыр как раз чек боюнча айылга түшөбүз да, сиздерге айыл өкмөткө барыңыздар ошо. Кайда? Азыр барайлы. Азыр жыйын болот. Как раз ошо чек боюнча.